Достор, бүгүн менде дагы бир Спринтерди толугу менен бүттүм. Бул машина мага келгенге чейин кадимкидей эле жасаш керек болчу да. Кайсыл жерлерин оңдоп, түздөп, красить эте турган болсок, ошонун баарын жасап чыктым. Мен үчүн эң негизгиси тез эле жасап коюу эмес, таза жана так узакка чыдай тургандай кылып. Ошон үчүн майда чүйдөсүнө чейин өзүмө жаккандай кылып жасап чыктым. Клиент келип көрүп, ыраазы болуп кетти. Чынын айтсам, мен үчүн эң чоң мотивация ушул. Анткени ар бир унааны өзүмдүн унаамдай кылып жасаганга аракет кылам. Эгерде силерде Спринтер болобу же болбосо жеңил машина болсо, оңдоп, түздөп, ысырдай турган жумуштарыңар болсо, кайрыла берсеңиздер болот. Ишти созбой, убада берген убакытта бүтүрүүгө аракет кылам жана сапатка сөзсүз көңүл бурам. Дарегибиз Кемин району, Чоң айылында иштейбиз. Суроолор болсо, комментарийга жазсаңыздар же болбосо жеке билдирүүгө кайрылсаңыздар болот. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Лайктан басып, комментарий жазыңыздар.